Салам, достор! Кээ бир учурда сиз бул жашоодогу баардык нерсени көрүп, сизди эч нерсе таң калтырбай калган учур болсо керек. Бирок кокусунан эле үлүдүн 14 000 тиши бар экенин угуп калган болсоңуз, о, бул жашоодо сиз билгенден билбеген дагы көп нерсе бар экендигин ынанасыз. Бүгүн сиздерге биз кызыктуу болгон 10 факт боюнча айтып беребиз. 10-факт. Асель эч качан бузулбайт, бир жыл эмес, 1000 жыл болсо дагы. Археологдор 1000 жыл мурдагы идиште калган аселдерди тапкан учурлар болгон. Асель эч нерсе болбогондой сакталган. Бул азык өмүр бою сакталат. Тогузунчу факт. Адамдын мурду 50 000 ар кандай даамды эстеп калат. Адамдын кулагы миллиондогон үндөрдү айырмалай алат, ал эми көзүбүз миңдеген түстөрдү айырмалайт. Сегизинчи факт. Медуза Турритопсис нутрикула бул жашоодогу өлбөй турган биологиялык жандык. Бул медузалар өмүр бою жашайт. Алар өлүшү мүмкүн, эгер кимдир бирөө жеп койсо. Жетинчи факт. Көк киттин жүрөгү ушунчалык чоң, жүрөгүнүн артериясында адам сүзүп чыкканга да болот. Бул ааламдагы эң чоң жандык. Алтынчы факт. Осьминогдун үч жүрөгү бар. Эки жүрөгү жабрасынын канын айландырса, бир жүрөгү денесинин канын айландырып турат. Бешинчи факт. Сатурн менен Юпитер планетасында жамгырдын ордуна бриллиант таш жаайт. Угулушу жомоктой, бирок чындык, достор. Төртүнчү факт. Адамдын денесинин клеткасына караганда 10 эсе көп бактерия жашайт. Ушул бактериялардын жардамында адам дени сак жүрөт. Үчүнчү факт. Караңгы же жарыгы аз убакытта китеп окуу же болбосо компьютерде иштөө адамдын көзүнүн зрениясына терс таасирин тийгизбейт. Бул жыйынтыкты Британиянын журналына атайын изилдөөлөрдөн кийин айтып чыгышкан. Экинчи факт. Биз колдонгон шам жерде 10 мүнөт күйсө, ал эми космосто 45 мүнөт күйөт экен, достор. Буга гравитация себеп. Биринчи факт. Адамдын жамбашы денесиндеги эң чоң булчуң болуп эсептелинет. Ал көп жумуш кылат, денени кармап турган эң чоң булчуң. Оксфорд университетиндеги изилдөөлөрдөн кийин жамбашы чоңдор көп жашашы мүмкүн экендигин айтып чыгышкан. Ал диабеттин жана жүрөк ооруларынын пайда болушуна жолтоо болот. Достор, каналыбызга жазылганды унутпагыла. Ал үчүн сиз болгону «Подписаться» деген кнопканы басып, андан кийин коңгурчону басып коесуз. Сизге кийинки киргизген кызыктуу видеолорубуз заматта сизге кабарланып турат. Аман тургула, достор, кийинки видеодон көрүшкөнчө.